Башка жаңылыктардан Ош шаарынын Төлөйкөн айылындагы Гапаратиев орто мектеби авариялык абалда. Имарат 1985 жылы курулгандыктан азыркы тапта бир четтен урап баратат. Класстагы полдор жана шыптары кооптуу абалга кептелген. Эскилиги жеткен имаратта башталгыч класстын окуучулары окуп жатышат. Буга кошо спорт залынын жоктугунан дене тарбия сабагында класстарда өтүүгө мажбур болушууда. 400 ашуун окуучуга коркунуч жаратып жаткан мектеп тууралуу Эрмек Муратбек уулу айтып берет. Төлөйкөндөгү номер 37 Гапаратиев орто мектебинин башталгыч класстар окуган имараты кооптоо алды. Эскириги жеткен корпуста 400 окуучу билим алат. Чириген полдор жыл сайын жамалганы менен окуу жылынын ортосунда кайра эле мурдагы калыбына келет. Бизге мугалимдер жакшы билим тарбия берип жатышат. Бирок биздин мектебибиз эски, бөлмөлөрү тар, бассак полдор кыймылдап турат, коркобуз түшүп кетебиз деп. Чирик, биз дагы жаңы жаркыраган жаңы мектепте окуубуз келет. Спорт залдары жок. Имарат 1985 жылы курулган. Ар жылы билим уясы капиталдык оңдоптуу өзүнөтөт. Азыркы учурда бардык класста кооп жараткан көрүнүш бар. Биринин полу, экинчисинин шыбы, дагы башкасынын дубалдары урап жатат. Шарты жок да мындайча айтканда шарт жок. Анан балдар баягы башталыш кластын балдары айрыкча биз да ушу жаркыраган көп кабаттуу мектептерде окугубуз келет деп көп маселелерин айтып келишет. Ошол балдарым ошол суроону бергенде мен чыдабайм да, мындай чыдабайм. Жүрөгүм чыдабайт, анан ушу балдар жаңы мектеп курулса, ушул шарт жакшы шарттагы мектепте окуса деген оюм бар. Кооператив атындагы орто мектептин математика классы. Бул досканын алдына менин салмагымдагы 2 же 3 адам турууга болбойт. Анткени пол түшүп кетиши мүмкүн. Жана ошондой эле эрежеге ылайык доска менен окуучунун аралыгы, ортодогу аралык 2,5 метр болуш керек болсо, бул жердеги окуучулар ал эрежеге баш ийбөгө аргасыз болуп жатышат. Эреже сактала турган болсо, окуучулардын коопсуздугуна коркунуч жаралат. Ошондуктан доскага бирден гана окуучу чыгуусу керек. Себеби денен полдорубуз чирик. Досканын алды айрыкча өтө жаман. Анан биз окуучуларды түшүп кетет деп коркобуз да. Окуучулар эгер түшсө, буту сынып калышы мүмкүн. Ага биз жооп беришибиз керек. Мектептин дагы бир имараты 4 жыл мурда курулуп, абалы жакшы. Бирок ал жерде 400 ашык окуучуну баткыруу мүмкүн эмес. Бирок азыркы имараттын абалы мурдагысына салыштырмалуу бир кыйла жакшы. Кооператив орто мектебинин дагы бир окуу корпусу бул жерде азыр 2011 жылдан бери эч ким окубай турат. Анткени 2011 жылы атайын авариялык абалда деген тыянак чыгарылган. Башталыш класстарынын окуучуларын көчүрүп кетүүгө туура келди. Анткени өтө кооптуу авариялык акыбалда сыз, ошол сыз болуп аябай суук болгондуктан биздин эки мугалимибиз азыр пенсияда отурат. Өтө оорулуу, баса алышпайт. Ошон үчүн ушул биздин келечектеги жаш муундарды дагы оорутуп албайлы деп ушул жерден көчүрүп кетүүгө туура келди. Мындан сырткары мектептин спорт залы жок. Ошондон улам дене тарбия сабактары класстарда өтүлөт. Маалыматка ылайык, быйыл спорт залды куруу каралып, капиталдык курулуш башкармалыгы долбоорун иштеп, аны мэрияга жиберген. Эгер колдоо тапса, спорт зал курула баштайт. Ал эми башталгыч класстын окуу корпусу тууралуу да ата-энелер тарабынан шаар бийлигине бир нече ирет кайрылуулар жолдонгон. Шаар мэри да жеринин кабар алып, маселени чечип берүүнү убада кылыптыр. Эрмек Муратбек уулу, Арген Калыбек уулу, Ынтымак.